Ушул видеобузду көрүп жаткан бардык мекендештерибиздин үй бүлөсү тынччылык, аманчылыкта жашасын, баргерчилик болсун. Эч качан жамандыктар бул үйлөрдө, үй бүлөлөрдө болбосун, эли жерибиз тынч болсун деген тилек менен төмөндөгү тарбиялуу окуяга назарыңыздарды бурабыз. Бүгүнкү тарбиялуу окуябыз бул 2 жаш жубайдын ортосунда болгон бир окуя. Тилекке каршы анын жубайы, аялы көзү өтүп кетет экен. Ошол нерседен азыр силерге бир баян кылабыз. Андыктан алдыңкы мүнөттөрдө биз менен болуңуздар. Өлүм төшөгүндө жаткан аялы күйөөсүнө суроо узатты. Мен өткөндөн кийин качан үйлөнөсүң? Аялынын сөздөрүн угуп, көздөрүндөгү жашы менен кам санаба гүлүм, топурагың кургамайынча үйлөнбөйм деди. Көңүл бурдуңуздарбы? Күйөөсүнүн жообун кам санаба гүлүм, топурагың кургамайынча үйлөнбөйм деди. Аялы жылмаюу менен дагы бир ирет суроо берди. Чын элеби? Күйөөсү жаштуу көздөрү менен ооба жаным, сөз берем. Аялы оюндагы жоопту алган соң бир аз өтүп көзү өтөт. Жанынан артык көргөн жубайынын бетинен жылуу өп, акыркы сапарына узатты. Арадан бир нече ай өттү. Ал аялына берген сөзүн эсинен чыгарбады. Тез-тез аялынын жаткан жерин келип карап, кетчү болду. Арадан кыйла убакыт өтүп, аялынын топурагы дагы кургап калчу кез келе баштаган эле. Ошол күндөр аралыгында күн сайын келип топурагын карап кетчү болду. Бирок арадан көп убакыт өтсө да аялынын жаткан жери эч качан кургачу эмес. Качан келип карабасын ным болуп турчу. Муну көрүп, аялын сагынып, кошумчалап, ыйлап да кетчү. Бир күнү бул иштерге таң калып, башы жетпей ойлонуп калчу болду. Себебин билгиси келип, ал жерге кечиндеси барды. Кайниси эжесинин жаткан жеринен суу чачып жатканын көрүп, жанына барып себебин сурайт. Эмнеге суу чачып жатасың? Бул эжемдин мага дайындаган акыркы сөзү болчу. Аткаруу мен үчүн парз, деди. Бул сөздөрдү угуп, аялынын сүйкүмдүү жан экенине, көзү өтсө дагы башкасына бергиси келбегенин түшүнүгү жетти. Ага башкалар көп жолу айтып көрүштү. Башка аял ал деп. Бирок анын жообу баарына бирдей эле. Аялым кызганат. Бул жалган дүйнөдө башка табылгыс аялынан кийин эч кимге үйлөнбөдү. Ылайым кармашкан колдор эч качан үзүлбөсүн. Үй бүлөдө эч качан мындай жамандыктар болбосун.